Жалабатта шаардык кеңештин депутаты Нурбек Аканов менен жергиликтүү тургундун ортосунда пикир келишпестик орун алып, экөө тең ооруканага түштү. Бул тууралуу аймактык кабарчы жеке булактарга таянуу менен билдирди. Маалыматка караганда 2018 жылдын 30 декабрында Сузак районунун аймагындагы Мухаммед Ажи кафесинин жанында Кара Дарыя айыл аймагынын тургундары уруша кетишкен. Бул пикир келишпестиктин орун алуусунан улам Улукбек атуу тургун жабыркап, облустук оорукананын жандандыруу бөлүмүнө түшкөн. Анын ич тарабына учтуу курч нерсе менен сайылганы айтылууда. Ошондой эле 1987 жылы туулган белгилүү спортчу жана шаардык кеңештин депутаты Акановго дагы учтуу нерсе менен оң төшүнө сайылган. Натыйжада ал дагы облустук ооруканага түшкөн. Ал эми Жалал Абад облустук ички иштер бөлүмү окуя орун алганын тастыктап, бул Сузак райондук ички иштер бөлүмүнө бейбаштык фактысы катары катталганын билдиришти. Учурда тергөө иштери жүргүзүлүүдө. Ал эми эки тарап тең бири бирине арыз жазуудан баш тартышкан. Маалымат булагы Турмуш КЖ. Ысык Көл облустук ички иштер бөлүмүнүн баспасөз кызматынын маалыматына караганда 2-январда саат 20:50 чамасында Балыкчы шаардык ички иштер бөлүмүнүн нөмөт бөлүмүнө шаардык ооруканадан билдирүү түшүп, анда травматикалык тапанчадан жараталган 36 жаштагы тургун кайра жандандыруу бөлүмүнө түшкөнү боюнча маалымдалган. Тергөө оперативдүү тобунун кызматкерлери күбөлөрдү суроо учурунда бул күнү саат 20:20 чамасында жабырлануучу Балыкчы шаарынын Нарын шоссе көчөсүндө жайгашкан дүкөнгө келип, анда жомарт аттуу жигит менен жолукканы маалым болгон. Алардын ортосунда үй бүлөлүк көйгөйлөр боюнча уруш чыккан. Анын жыйынтыгында жомарт аттуу жигит травматикалык тапанча менен жабырлануучунун жүрөк тарабына атып, окуя болгон жерден качып кеткен. Окуя болгон жерди кароодо далил буюм катары 45 Робер үлгүсүндөгү травматикалык тапанчанын огу табылып, тиешелүү экспертизалар дайындалган. Тергөө иштеринин жүрүшүндө милициянын кызматкерлери тарабынан шектүү жарандын өздүгү такталып, ал Балыкчы шаарынын 29 жаштагы тургуну экени аныкталган. Учурда Балыкчы шаардык ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлерине шектүүнү кармоо жана тапанчаны алуу тапшырмасы берилди. Буга байланыштуу Кыргыз Республикасынын Кылмыш Жаза Кодексинин 266-беренесинин 2-бөлүмүнүн 2-пункту боюнча сотко чейинки өндүрүш иштери башталды деп айтылат маалыматта. Маалымат булагы Турмуш КЖ. Чүй облусунун Ысык Ата районуна караштуу Курманалиев айылында белгисиз аял кишинин жансыз денеси табылды. Аймактык кабарчыга жашоочулар билдиргендей, маркум болжол менен 30-35 жашта. Биздин айылдын малчылары эртең менен эртең мал чыгарып бара жатып, айылдын этегинде жол четинен белгисиз кыздын сөөгүн табышыптыр. Ал дароо милиция кызматкерлерине кабарлашкан. Милиция кызматкерлери жеринде иштеп жатышат. Кыз биздин айылдык эмес экен. Ал жаңы жыл түнү өлтүрүлгөнү болушу мүмкүн дешти алар. Ал эми Ысык Ата райондук ички иштер бөлүмүнүн маалыматы боюнча 1-январ күнү саат 16:25 райондогу айылдардын биринде жансыз дене табылганы тууралуу маалымат келип түшкөн. Билдирүү кылмыш жана кырсыктардын бирдиктүү реестрине катталган. Окуя болгон жерге ыкчам тергөө тобу жөнөтүлүп, талаадан Азия түспөлүндөгү 25-30 жаштардагы аял кишинин денеси табылган. Денени кароо учурунда эч кандай жаракат байкалган эмес. Учурда тиешелүү экспертизалар дайындалып, маркумдун өздүгүн тактоо иштери жүрүп жатат. Маалымат булагы Турмуш КЖ. Жундандын сабалган мурдагы кызматкери Искендер Мамыркулов тергөөчүгө иликтөө жүргүзүүдөн баш тарткандыгы тууралуу арызын жазып бергенин, өзүнө карата кылмыш иши козголгонун кабарлады. 2018 жылдын 11 декабрында Кара Балта шаарында жайгашкан кытайлык жунда заводунун мурдагы кызматкери Искендер Мамыркуловду белгисиз адамдар экинчи жолу сабап кетишкен. Анда ал арыз менен жайыл райондук милицияга кайрылганын айткан. Андан көп өтпөй Мамыркуловдун өзүнө алдамчылык беренеси менен райондук милиция кылмыш иши козгогону маалым болду. Искендер Мамыркулов милиция кызматкерлеринин мындай аракетин өч алуу катары сыпаттап, аны сабап кеткендердин үстүндө Ички иштер министрлигинин адамдары турат деген ойдо. Ал өзүнүн сабалгандыгы боюнча кылмыш ишинин алкагында тергөөдөн баш тарта тургандыгы тууралуу арыз жазганын айтты. Мен айылдашыма 35,000 сом акча карыз болчум, аны кийин 50,000 сом кылып берем дегем. Ошону бетке кармап, алдамчы, аферист деп мага иш ачып койду. Алар мени уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү экенсиң деп эч далилсиз жаманатты кылып жатышат. Жайында Кара Балтадан бир бөлмөлүү батир сатып алгам, ошону жундадан 400,000 сомду коркутуп алган деген ушак кептерди милиция кызматкерлери өздөрү таратып, эми мени да камайбыз деп жатышат. Учурда Мамыркулов үй бүлөсүн Орусияга жөнөтүп салганын айтып, милиция кызматкерлеринин ишине нааразы экенин айтууда. Мурда Мамыркулов ага өзүн Ички иштер министрлигинин кылмыш иликтөө башкы башкармалыгынын кызматкери деп тааныштырган белгисиз бир адам телефон чалып, жунданын ишине кийлигишпөө эскерт.
кетип, коркутканын айткан. Буга чейин белгисиз адамдар Мамыркуловду күндүз артынан келип, башка уруп кетишкен. Анда ал эс үчүн жоготуп, кол салгандарды көрбөй калган. Учурда Мамыркуловдун сабалган фактысы боюнча кылмыш жаза кодексинин 123 беренеси боюнча адам уурдоо кылмыш иши козголгон. Кара Балта шаарындагы 800 000 тонна мунайды кайра иштетүүгө эсептелген жоопкерчилиги чектелген Джунда ишканасын Кытайлык China Petrol Джунда компаниясы куруп, ал 2014 жылы пайдаланууга берилген. Заводду курууга $300 миллион инвестиция жумшалганы кабарланган. Ош шаарында өрт чыгып, эки кыз каза болгон мейманканадан Элбирс Карышкырдын терилери табылды. Укук коргоо органдарынын маалыматы боюнча аталган жайдын ээси чакыртылып, учурда териштирүү иштери жүрүп жатат. 2018 жылдын 1 январында саат 7:50 чамасында Ош шаарынын Жим көчөсүндө номер 1 үйдүн жер төлөсүндө жайгашкан мейманкананын бөлмөлөрүнүн биринен өрт чыккан. Ал жерден эки аял кишинин жансыз денеси табылган. Ош шаардык ички иштер бөлүмүнүн оперативдүү тергөө кызматы тарабынан каза болгон кыздардын өздүктөрү аныкталып, бири Ноокат районунун тургуну, ал эми экинчиси Алай районунун тургуну болуп чыкты. Коопсуздук эрежелери сакталбагандыктан өрт чыгып, анын кесепетинен түтүнгө улаанышкан деп болжолдонуп жатат. Өрттүн жана кыздардын өлүмүнүн себептерин аныктоо үчүн тиешелүү экспертизалар дайындалган. Жаңы жылдын астында Кадамжай районунун Ак Турпак айыл өкмөтүнүн тургундары Мейликан Матраимова менен Жанат Мирсалимовага эки бөлмөлүү үй курулуп, ачкычтары тапшырылды. Айыл өкмөт башчысы Алчынбай Төрөлиевдин айтымында аталган үйлөрдүн курулушуна 1,250,000 сом сарпталган. Үйлөрдүн бири Ак Турпак айылына, экинчиси Миң Чынар айылына курулду. Маалымат булагы Турмуш Кейжи.